Каникейдин жомогу. Аткаруучу Молдекеева Сейдана. Көмүрчүдөн кеп угуп, атаң Манас деп угуп, жериң Талас деп угуп, эки көзү жалтырап, сараба деп баркырап, ыргытып боодон шумкарды, моюнга чаап тулпарды, кайра тартып дыр коюп, караргандан түнөрүп, букарды көздөй чүл коюп, талайың артык 7000, не кыларын биле албай, өзүнөн өзү бакырып, Манаста буран чакырып, жер суюлтуп закымдап, желдей учкан Семетей эми букарга келди жакындап, ой. Бек бастырып кенебей, бетинде кожо молдону, адам деп аны теңебей, оюн позго барбастан, кайрылып ага калбастан, назарын буга салбастан, дүмпүйүп жаткан карабак, айланасың алмашак, ору тозунда боздөбө, жогараган мунара, мунаранын түбүнө кайрылып жеттим, сабылды тегимдиң айтпай койду деп, Темиркан менен Ысмайыл ошол экөөнү жаман таарынды. Ой, колундагы көк шумкар мунарага зыргытып, үстүндөгү сууп чепкен жерге чечип ыргытып, ак тулпарды бош таштап, унчукпастан чыр баштап, аккан кыны баштанып, кыбыланы баштанып, аккан кыны жазданып, Ысмайылдын тердеген жамбашына салынды. Каныкей берген сууп чепкен айкалата жамынды, кыймыл этип кылт этпей, кыймылдап жеттим былк этпей, чокуранып ойгонбой, бир жагына толгонбой жаткан кезде таарынып, букардын каны Темиркан ага кабарга барды канча жан. Ой, Темиркан кабарчыдан кеп угуп, канкордон туулган бул жетим таарынып жатат деп угуп, ашып шашып жүгүрүп, Семетей жаткан боздөңгө жете келип караса, аккан кыны жазданып, кыбыланы баштанып, эми жаткан го экен Семетей. Ой, Семетейди көргөндө Темиркан бабединен шайлатып, жети кара буканы капкасынан айдатып, жетиктигин билгизип, жеткен жерде буканы кескилетип ийгизип, арга кылып балага, ар нерсе түшүп санага, 60 торпок, 40 эркеч, ошо жанада кылды садага. Ой, буга да чунак болгон жок, болмок түгүл 7000, эми бир кооз болуп койгон жок. Ой, Темиркан мойнуна курун салынып, Семетейге жалынып: «Айланайын чырагым, түптүү терек чынарым, өйдө турчу Семетей, ошол өлгөндө көргөн чунагым. Ой, сакалымдын агында, сапарым чукул чагында, таарынып мени күйгүзбө, айланайын чырагым, ошо тирилей жерге киргизбей. Ой, ат менен атың жарышып, атынан калып бүүрөнүн, атыңдан көөнүң калдыбы? Куш менен кушуң чалышып, кушуңдан көөнүң калдыбы? Тон менен тонуң кейишип, ушундан көөнүң калдыбы? Кылычыңды айт, кыныңды айт, айланайын чырагым, эми кыстабай мага чыныңды айт. Ой, жети там толгон казана, балталап оозун ачайын, сен үчүн, балам, чачайын. Түлөктө турра 100 шумкар, туурда турра 100 тулпар, барсын, балам, чачайын. Аябайын малымды, сен үчүн кыйнап жанымды, төгөрөктүн төрт бурчун төрт айланта калдырып, куш кыранын табайын. Мединанын беш бурчун беш айланта кыдырып, ат жакшысын табайын. Аяламдын баарына кабар берип салайын, ок өтпөс тонду табайын». Тургун семең, тура кой, туруп тамак иче кой деп, Темиркан Чунакка жалынышты кылды. Эми сунган бутун тартпастан, жумган көзүн ачпастан, Манастан турган көк ашка ошол баланы Кудай урду эми. Өз атасың Ысмайыл, бу да келип жалынды, ого бала таарынды. Буга да Темир чыдап тура албай, дарыл сокуган молдону, ала чапан кожону себеп кылчу дарысин. Эми жыйнады журттун барысын, ой, дарыс окуган молдолор базаң окуп алды. Эми ала чапан кожолор дуба кылып калды. Эми буга да чунак болгон жок, болмок түгүл 7000. Эми бир кооз болуп койгон жок, ой. Ысмайылдын Алтынай кайтадан кайта жалынды, оготер бала таарынды. Чоң энеси Күмүш ай, бу да келип жалынды, оготер бала таарынды. Ысмайылдын Кешимжан ургачынын узу ошол, Ысмайылдын кызы ошол. Каныкей Букарга тентип келгенде, Ысмайылдын колуна Семетейди бергенде, балтыр 5 жашында көтөрүп жүрүп чоңойткон эжекеси Кишимжан Семетейдин каршында базып келип чабылды. Семетейди көргөндө эми пендеден бөлөк жалынды, ой. Айланайын, Семетей, алтай минсең арыбас, кара тулпар бууданым, бирге жүрсө кыялаш, бир энеден уялаш, үрөнү бирге тууганым. Тургун семең, тура кой, туруп тамак иче кой, балгыр козу керткен жал белендеп тамак аш алып, кызыл мейи жүзүмдөн тартып койгон арагаш, дүйнөнүн баарын аралаш, кантын кардай томуруп, дасторконду толтуруп. Тургун семең, тура кой, туруп тамак иче кой, көп тарынып калба деп батырсынып мен келдим, балакетиң алайын, эми көтөрүп көргө салба деп, ой. Тең түшөскөн Кишимжан койнуна колун салды. Эми кыйына тарткан Чунакты ошол кытыгылап калды эми, ой. Карды бала баштады, өшөнүп турган эжесин мындай деп кагып таштады, жутуп ие жаздады: Бейбактын өзү экенсиң, жети атаңдан бери жака чиркетип келген түбүң жок, кытыгылап күлгүдөй сенин алла турган күйөөң жок. Эбелекте Кишимжан учуп кетти зыркырап, кокус жерден мерт болуп жайнап кетти Кишимжан. Ызасына чыдабай ыйлап кетти Кишимжан. Эшек баксаң ардактап буудан болбой турбайбы, эли башка бул кыргыз элжиреген эжеге тууган болбой турбайбы. Баадачыдан кеп угуп, сен байлапсың го белиңди, көздөгөнүң ошодур, таап алгын жетим кул, о сен Таласта калган элиңди, ой. Семетей Кишимжандан кеп угуп, жериң Талас деп угуп, баадачынын сөзүндөй айныбай бала бек угуп, деңдара болуп турганда, ошол шаардын төрөсү Көлөй деген эмеси, бу да келип кеп айтат, кеп айтканда деп айтат: Айланайын, Семетей, сен аралап барбаган козадырмак тоо барбы же арша турган жоо барбы же келе деген доо барбы? Чыныңды айтчы, билейин, кармалашкан жоо болсо, сен үчүн балам кирейин деп, ошентип Көлөй аттан түшүп сөз баштап: Алтын курбу жан аяк толтураңар деми, баланын башын көтөрүп эми Көлөй сунуп тур деми, ой. Айланайын, Семетей, түптүү терек мазарым, ашыңды ичпесең койсоң, ошол сынып койгалар назарым, ой. Мен каттагандан кеп угуп, 12 күнгө Семетей тамак ичпей деп угуп, өзүм келдим, чырагым. Тургун семең, тура кой, туруп тамак иче кой, боор этиңе кан толот, ичегиң сары дат болот, арак деген ачуу аш бизден айып үшөсө. Айланайын, чырагым, ошол алдыңа түштү курган баш, ой. Буга да чунак болбоду, болмок түгүл чунагың. Ошол бир козголуп койбоду ой. Ошондо Гүлкандын желке чачы курушуп, Семетей менен урушуп: «Ой, балам, сенин булаңды булап салдымбы же дооматыңа калдымбы? Таластагы кыргызды Семетейдин эли деп, о, мен же такыр бир кырып салдымбы ой? Бул букар кең кол жер эмес, Каныкейдей энеңди талап алып тентиткен ошол Абыке Көбөш мен эмес ой. Ушул турган букарда Таластан көчкөн көчү жок, Коркут кудай миңдетип, о, бизде Манас кандын өчү жок ой. Кара Кыяз акым жок, кайраттуу эрдин уругун бала кылам деп жүргөн жанакы Темир кандай акыл жок ой. Эзелден желке тон болбойт, эптесең жениң эл болбойт, экилентип баксаң да эси жок Темир, билбейсиң, ошо жениңе жериң жер болбойт ой», деп, ошентип Көлөкан жөөлөп турган баланын башын жерге таштады. Кубангандан Семетей көлдөгөн Көбөштү кучактап өбө жаздады. Манастан калган боз киши мойнуна жетим салынып, токойдогу сарыга ого бетер жалынып, эжем деп жүргөн Каныкей энекеме жетейин, жетилбей жетим келген жер Айкөлүнөн айрылган, айланайын кыргыз эл, мен кыргыз элге жетейин, кармалашса букарлык, мен кагылыша кетейин деп, ушинтип Семетей темир капка букардын калаасынан чыкты. Эми карап турган калайык арыстан көргөн эмедей бири бирине ыкты. Эми опол тоодой зоңкоюп, корозой мойну койкоюп, алтын кемер курчанып, Каныкейге бет алып жүрүп калган кезде ошол, уккан адам кулагын түрүп калган кезде ошол. Муну мындай таштайлык, акылман катын Каныкей, эми мындан бир кабар баштайлык ой. Айтпаса да Каныкей каттагандан кеп угуп, 12 күнгө Семетей тамак ичпейт деп угуп, ашып шашып жүгүрүп Семетейге жетүүгө, анык болсоң оорусу курман болуп кетүүгө, 60 торпок 40 тайга сатып алган ак кесик кынынан сууруп алууга, анык болсоң оорусу кыйналып жүргөн бул жанды курмандыкка чалууга өзүнөн өзү шерт кылып келе жаткан кез эле, эмне болуп кетти деп акылынан Каныкей таанып калган кез эле. Ошол кезде Семетей Каныкейдин жанына барып калган кезде эле, энесин Семен көргөндө колун кармап кеп айтат: «Караным энем», — деп айтат. «Керилип турган кара кыр, кайып тостур желимсиң, толкуган көлдөн жетимди көтөрүп өттүр кемемсиң, куураган менин кубанычым сен, эжекем десем энемсиң, кааласам кадыр түнүмсүң, төбөмдө жарык күнүмсүң, айланайын энекем, эми чыныңды айтчы берекем ой. Теңизим атам өлгөндө сан казаны дүнүйөң чачып келген экенсиң, алтарамдын айынан айла кетип, акылдан шашып келген экенсиң, төркүнгө тентип, энекем, мен жетимди көтөрүп качып келген экенсиң. Казгонбогон көл барбы, казылаң эле кор барбы? Алп Манастын баласы батпагансып элине качып жүрөр жөн кайда? Катүгүн энем, эл кайда? Берендин жалгыз баласы безип жүрөр жөн кайда? Береним энем, эл кайда? Кан Ысмайыл шаарында качып жүрөр жөн кайда? Кагылайын, энеке, атпай кыргыз эл кайда? 12ге келгенче оролуп элди көрбөпмүн, кайгыны тарткан энекем, элим кайда, мен кайда?» деп, ошентип Семетей сөзүн айтып турган соң, жалганы жок, чыныгы өзүн айтып турган соң, мына ошондой Каныкей кароосуңа кан толгур, толук боюңа жин толгур, жетилең эле кезинде жээнсиң деп жетимге кандай немең айтты экен? Кайгыда жаткан кыргыздын кабарын айткан адамзат качан барып кайтты экен? Деп, ошентип Каныкей күйүп жанып чыркырап, айласы кетип буркурап, сызмакчы болду сызыкты. Алып Манастын уулуна айтмакчы болду кызыкты. Муну мындай таштайлык, Каныкейдин армандуу аңгемесин баштайлык. Айланайын чырагым, казылып калган урумдук, кайнап жаткан шорумдук, адам болсоң жетимим, ичимден чыккан сонундук. Аргын, кыргыз аралаш элдин жайын айтайын, жылгындуу, кең кол, кең талаш жердин жайын айтайын. Букардан чыгып жол жүрсөң, ат аябай мол жүрсөң, томуктай жерде тоосу жок, токумдай жерде колсу жок, бурусун чийген чейин жок, суур казган эйин жок. Чоң Букарадын Кең Акчый, Кең Акчый деген жер ошол. Кең Акчыйдан колуну 6 күндөн өтөрсүң, андан ары барганда гүлдөп жаткан Гүл Токой, Гүл Токойго жеттерсиң. Гүл Токойго жеткенде эрин алып жайдактап, ак тулпарды баймактап, аккан кыны жазданып, кыбыланы баштанып, чырым этип уйкалып, аябай уйку кандырып, тулпарыңды чалдырып, айланайын чырагым, өргүп кетчү жер ошол. Андан ары барганда ылдый жагын карасаң, айтылуу Кокон көрүнөт. Атаң Манас көк жалың, календериң камоочу, чын жинине тийгенде кожолорун сабоочу. Кокон кирсең, колунун чапкакка салган бозо бар, чакамаң уузу кошо бар. Караң кылган өзүңдү каптап кармап албасын, карантүн башка салбасын, башыңды кесип албасын, алкы көбөш арамга сүйүнчүлөп барбасын, атаңдан калган дүйнөңдү сүйүнчүгөң албасын. Андан аман сен өссөң, Сыр Дарыя кечерсиң, андан ары өтөрсүң, Чыйырчык, Салчы, Эки Өзөн, Эки Өзөнгө жетерсиң. Олуяң өткөн мазар бар, айланайын кулунум, зыярат кыла кетерсиң. Андан ары барганда бузулат эрдин санасы, кумуна кулан ойногон казы куруттун таласы. Андан ары барганда уурчуктун кери ошол, чалкайыңкы Кең Өзөн, Олуяң ата жер ошол. Олуяң ата барганда оң колго жеттим бурулуп, нар жак жагын карасаң, эр белдей боз мойнок Жорго деген бел ошол. Ошол белге жетимим, чыга көргүн сен ошол. Нар жак жагын карасаң, бөөт бөөт бел келет, бөксөлүү нечен жер келет, адыр адыр жер келет, адырмак артуу бел келет, жылгындуу, кең кол жер ошол. Баатыр уул, кызыл кыз, жыргалың кыргыз эл ошол. Ошол элден айрылган ошо каңгыган энең мен ошол. Жана жетим угуп ал, коргонум кокуй болгон жер, алтын арам кошулуп, мүлкүмдү талап алган жер. Кайра тартып карасам, үч кошойдун бөксөсү айтып турса түгөнбөйт, энекең Каныкейдин өктөсү. Үч кошойго барганда келлериңди билгендир, жолуңду тосуп жүргөндүр, кыраны журтка сынакы, атаң Манастан калган мурапы Кумайыкты көрөрсүң. Учурашып турганда, нактап кызмат кылганда, оң жагыңды карасаң, чолок кула бет чыгат, кармабаны сое кет, Кумайыкка кое кет. Айланайын чырагым, Кумайык жайын көп айттым, куураган жанды муңайттым. Манасымдай болбойт деп кергенчениң ашпасын, кейтип сени каппасын, айтып боздоп отурсам, алдага сөзүм жар эле. Атакеңдин колунда жан кубантып салуучу ак шумкары бар эле. Атаң Манас өлгөндө 6 күнү күн тийбей, күн караңгы түн болгон. Кайран атаң өлгөндө калк жыйылып муңайып, кара жерге көмгөндө, кайран атаң сыйлаган каттагандын кан кошой, элемандын эр төштүк, эштектердин жамгырчы, дөөлөрдүн баарын ыйлаган. Атаң Манас көк жалдын телегейи тең эле, атаңдайды бир кудай жан жаратпайт тек эле. Атаң Манас өлгөндө, дүмөктү булбаш көргөндө, алтын торун талкалап, жибек боосун чалкалап, тытып кеткен ак шумкар айды көздөй токтобой сызып кеткен ак шумкар. Аксайдын башы Чатыр көл, ошол көлдө куугунпай, келериңди билгендир, жолуңду тосуп жүргөндүр, кыраны журтка санакы, атаң Манастан калган мурапы Кумарукту дайрадан куу бөктөрүп жүргөндүр, капчыгайлуу золурдун каз бөктөрүп жүргөндүр. Куйругун жайып шукшурбайт, кууну көлдөн учурбайт, канатын жайып шукшурбайт, казды көлдөн учурбайт. Кондуруп алсаң, куш ошол, атаң Манастан калган мүлк ошол. Нар жак жагы Сары Өзөн, кең Таластын бою ошол, о дүйнө кеткен атакең мекен кылган жай ошол. Ошол Талас боюнда энекең Каныкейдин ак сарай, калга темир сом калай. Катында болсо энеңдин сүрөтү болчу бир далай. Канатан көзү өткөн соң сарай кулап болгондур, сакчылар турчу ак сарай кулап коргон болгондур. Айлана тиккен ак терек куурап дүмбүр болгондур. Андан ары сен барсаң, Таластын суусу ташкандыр, тал башынан ашкандыр, күркүрөп суусу киргендир, үстүндө үйөр жүргөндүр. Сен барганда, кулунум, Талас кирип жаткандыр. Атаң Көкжал Манастын телегейи тең эле, атаңдайды бир кудай жан жаратпайт тег эле. Бастырып сууга киргенде балекеттин алайын, кара чаар кабылан кайтара турган арбагы кадимкидей бар болсо, капталыңан камынат. Чолок Көкжал арыстан күтүп турган арбагы кадимкидей бар болсо, жандай салып чамынат. Нар жак жагын карасаң, ай саралаң ат минген, жал куйругун шарт түйгөн, жалаң кылыч байланып, көп көк темир курчанган, жети түмөн кол келсе, желбеге чыгып кол салган, кыргындан кыя кайтпаган, өлүмдөн кайра тартпаган, аламга жетер үнү бар, ажыдардай сүрү бар, чекири жок кой көздүү, сепкили жок ак жүздүү, сары талдан сайдырган, багы калган безинде, сап алтындан жазаган, тагы калган безинде алтын айдар, чок белбоо, Азизкандын жалгызы Аяш атаң болчу. Адагы арбагың азыр бар болсо, адагың алдыңан чыгып көрүнөт. Анын ар жак жагында көк рапыс тон кийген, көк ала сындуу ат минген, ач кыйкырык куу сүрөн, алсаң адамдын алы жетпеген, арстандын тиши өтпөгөн, ак балтагандын чубагы Ажыбай экөө биригип алдыңан чыгып көрүнөт. Анын ар жак жагында кара болот кыргагы, өзүң менен боорлош кан Манастын сыргагы, чыккан актап калбаган, чирметип уйкуң албаган, ар убакта жолгосак, атка жеңил тайгачак, орто бойлуу кең далы алдыңан чыгып көрүнөт, канатаңын сыргагы. Анын артын карасаң, майлаган буудай жүздөнгөн, күйгүм туман көздөнгөн, кара чаар кабылан капталынан камынып, чолок Көк жал арыстан жандай салып чамынып, бет алдын сала бергенде 6000 эрдин сүрү бар, артын сала бергенде ажыдардын түрү бар, маңдайы жарык ак жолтой, кайраты бийик шаңголдой. Айланайын, колунун колдоп алчы шер ошол. Ошол белги бар болсо, каалаган кең кол жерге кел, ошол белги жок болсо, барбай бери кайтып кел. Белги көрбөй калдым деп, ошол мен шордугаң айтып кел. Ой, бел байлаган мээнеттин бели болчу сенин атаң, беш уру кыргыз элинин шери болчу сенин атаң. Эл четине барам деп эрегишкен душмандан элдин кегин алам деп, кангага кирип кайрылган, катарында берендин далайынан айрылган, сакалдары бир кучак, калчалардын муз бурчак, алтын алы өкчөсү, казактардын көкчөсү, пана болчу Манаска ошондой баатыр кан өлгөн. Эки кемин жайлаган, эгиз карат байлаган, эр үрбүсү дагы өлгөн, ак кулаң оккоң учурган, Алмамбет шейит кетирген, канатынан кайрылган, караң кылып отурган, хан чубактан айрылган, кара кытай манжудан кагылышып кек алган, кан төккөн ошол майданда эр сыргагын жеп алган. Обжогу ошол кармашта кызыл камчы шепшайдар, манжудан чыккан дөөлгөн, калмактардын мадыкан ат көтөргүс жөөлгөн, музгиндик уулу Тикен алып будагы көргө көмүлгөн, калмактардын калчасы кан коңурдан башкасы кошундардын көп өлгөн. Салгылашкан эки журт сабылышып калганда, бири бирине тийбеске ант кылышып калганда, сенин атаң Шер Манас. Коңурбайга алдатып, кокусунан өлүмгө жакасынан карматып калган экен арманда. Нурбежинтин чаткалда, кара суунун баткалда базып сууга барганда, колун сууга салганда, кол даратын алганда, бутун сууга салганда, бут даратын алганда, эки рекет, эки парз базаң окуп алганда, аргынгандын ажыбай алты буттун артында сакчы болуп турганда, уйкуга көзү кетиптир. Кесилдин каның эр калча кыйды баатыр Коңурбай, Манасты аңдып жетиптир. Кыр арканын үстүнө аркага сайып кетиптир. Аргынгандын ажыбай чочуп кетип, шашылып карт күрөң оозун буруптур. Качып берген калчага мелжитип найза сунуптур. Антаңдаган ажыбай Коңурбайга жете албай же Манасты таштап кете албай, белиндеги кыйгакты бурап буруп алыптыр. Кыйгактын учу кырт этип, белинде сынып калыптыр. Атаңдын көрү дүнүйө, катын болбой эр болсом, кароолчусу атаңдын ажыбай болбой мен болсом, сызбайт белем сыздыкты, кебес белбөө кең өтүк, кечилдин каны коңурга кылбайт белем кызыкты, сынабайт белем күлүктү, сыртынан сайып калчага салбайт белем бүлүктү. Атаң тарс жөтөлүп, жазыктан башын көтөрүп, баш көтөрүп а десе, табак табак кан кетип, ала кара көзү жумулуп, акырет көздөй кетирди. Көзүн ачып кеп айтып, кокуяйым деп айтып, кан өлгөндөй катынга төркүнү жакын деп айтып, менин көзүм өткөн соң, бул талас сага жер эмес, тууганың сенин эл эмес. Темиркандын шаарына тентип кирип, күнүн көр, өлгөндөй көргөн чунактын кылып бергин ырымын, кыркып бергин чыбыгын, мойнуна тумар тактыргын, Ысмайылга бактыргын. Жашың 12ге келгенде Таласын эске саларбыз. Арбагың анда бар болсо, жолунан тосуп алармын деп, ошентип кулунум канатан кылган убада, арбагын сыйлап атаңдын эми энекең болгону бар. Жана жетим угуп ал, кармап минер буудан жок, караңгылар тууган жок. Ал тарамды бир күнү уруучу куудай деги эле урат го деп жүргөнмүн, бир чабуулду башына салат го деп жүргөнмүн. Мүлкүмдү талап кетишсе, түбүмө чогуу жетишсе, жетимим өсүп жетилип, Таласка көчүп келгенде алсыз болуп калат деп, колу кыска жер карап, малсыз болуп калат деп, көңүлүм нечем бөлүнүп, көзүмдүн жашы төгүлүп, мунарык тарткан көк зоого, мелбилдеп жаткан көк тоого күндүзүндө тим коюп, түнүндө үңкүр каздырдым. Ооз жагы үңкүрдүн жаңгыз киши баткыдай, нар жак жагы үңкүрдүн королуу кой баткыдай. Текчелетип кыялап, арча менен кайдырдым. Атакеңдин казана жети күнү жүктөтүп, ал үңкүргө жыйдырдым. Белги кылып алат деп, үстүндөгү кара кум оозун көздөй ураттым, таш аралаш кынаттым. Жана жеттим, угуп ал, Таластын бери бетинде, Кең Колдун кыйгач четинде, Эчкиликтин кара тоо, мелмилдеген кызыл зоо. Кызыл зоо ойдурдум. Ооз жагы үңкүрдүн жаңгыз киши баткыдай, нар жак жагы үңкүрдүн 6000 кой баткыдай. Үстү түшүп кетет деп, кара жер бассаң, ай көлүм, эти чирип кетет деп, куу дүйнөмдүн аябай алтындан түркүк чойдурдум. 60 уруу жерине алтындан түркүк койдурдум. Эптүүлүктү билгиздим, ичи сасып кетет деп, үстүндөгү кара суу ичи менен жүргүздүм. Калкар таштан жардырдым. 60 уруу жерине жакут калкар аралаш чырак кылып калтырдым. Кокус чирип кетет деп, жата турган жайына арчанын гүлүн салдырдым. Айланайын жетимим, атаңдын жатар сарайын эми кымбаттап жатып салдырдым. Ой, баатырдын сөөгүн белгизбей, бечеки киши жүргүзбөй, усталардын баарысын караңгыда бардыргам. Келип кетер чагында көздөрүн бекем таңдыргам. Кайсы бирин айтайын, айланайын чырагым, ошол ошондой болгон санжыргам. Ой, ушулардын баарысын имандай айтып сырымды, кошой төштүк жакынга эмиң айтып кой бергем чынымды. Ой. Мен Таластан кеткенде белгисиз болуп калат деп, түгөнгөн тоонун урчукта, салынып жаткан тумшукта, кара жолдун үстүндө жер билгичтен алдырдым, дүйнөнүн жүзүн чалдырдым. Анжияндын ары жагы, Намангендин бери жагы, Чоң Кокондун колтугу, Гүлбөтө чукчу жер экен. 600 аттан комдотуп, дорбарканын оңдотуп, Гүлбөтөдөн алдырдым. Топурагын тостоктоп, чоң челекке салдырдым. Малдын жүнүн кыймалап, баткакка кошо тептирдим, үстүнө кылдан септирдим. 60 балбан кетменкор, ошолорго тептирдим. Куураган жанды кыйнадым, 6000 эркеч жыйнадым, 6000 эркеч бир кырып, кыш кайнатып бек салдым. Алты кылым өткөнчө арстан эрдин күмбөсү бузулбасын деп салдым. 7000 эркеч бир кырып, 7000 эркеч майына кыш кайнатып бек салдым. Жети кылым өткөнчө жетигердин күмбөсү бузулбасын деп салдым. Жетимим өзүп жетилип, Таласка көчүп келгенде, атасы өткөн Манаска зыяратта турганда, бул маанини билсин деп, кыйма чийме кыялдап, кызык кылып салдырдым. Каканчынын кагышын, калмактардын чабышын чогуу тарттым сүрөткө. Жер жүзүнө төгүлгөн канды тарттым сүрөткө. Муруттарын шыйпайтып, өлүп жаткан солдоюп жанды тарттым сүрөткө. Азууларын аркайтып, ат өлүгү тоо болгон, аны бир тарттым сүрөткө. Муруттарын шыйпайтып, эр өлүгү тоо болгон, муну бир тарттым сүрөткө. Бакыбайдулла тек күндө, аны тарттым сүрөткө. Аллокехан Азизкан, муну тарттым сүрөткө. Имген атым Нарбудан, калдайган кара башымда өзүмдү тарттым сүрөткө. Эчтеме менен иши жок, эмчегимди талашкан, айланайын чырагым, ошол өзүңдү ой тарттым сүрөткө. Ой, эзем болсо жетимим бул Таласка келер деп, ушу турган ак күмбөз ичине жетим кирер деп, ичине жетим киргенде маани жайын билер деп, бозогодон киргенде сол жагыңды карасаң, кебес билбөө кең этүк, кечилдин каны Коңурбай, корозой мойнун койкойтуп, чоң өтүк бутта чойкойтуп, кууганы жакын качкансып, катынын кара баскансып, алгара минип жулкунтуп, атырылтып булкунтуп, коңурду тарттым сүрөткө. Ыламаганы кан жолой, шибенин каны орокур, солонун каны музгиндик, манжунун каны нес кара, кара кытай калмактын барына мыкты Коңурбай, барсын тегиз тургузуп, чогуу тарттым сүрөткө. Оң жагыңды карасаң, күйгүм туман көздөнгөн, майлаган буудай жүздөнгөн, муруту букар шабындай, сакалы садак кабындай, атаң Манас кабылан ак олпокту кийгизип, ак куланы мингизип, каршылашкан душманды какыйлатып качырып, артын көздөй сүргүзүп, алдындагы эмгени омуртказы оңкула, ойротто жок чоңкула, атакеңдин ак кула, аныктап жетим көрсүн деп, аны бир тарттым сүрөткө. Анын ылдый жагында айсаралаң ат минген, жал куйругун шарт түйгөн, сары жаргак шым кийген Азизкандын Алмамбет, аны бир тарттым сүрөткө. Анын ылдый жагында кара булут кыргагы, өзүң менен боорлош кан Манастын сыргагы, көп көк темир кийинген, жоо дегенде сүйүнгөн, жоболоңду жолорду жол үстүнөн айдатып, жоонун колун байлатып, кара тандай калмакты какыйлатып айдатып, сыргакты тарттым сүрөткө. Анын ылдый жагында караңгыда жол тапкан, капилеттен сөз тапкан, көк тулпарын чайпалтып, ак сакалын жайкалтып, желпилдеген жашыл туу камбакайга карматып, кара тандай калмакты какыйлатып айдатып, кулунум сенин тирегиң, айланайын абакем, ошо Бакайды тарттым сүрөткө. Ой, анын ылдый жагында кең көкүрөк бото көз, келберсиген жайык төш, жети түрлүү тон кийген, 70 уру тил билген, алты түрлүү тон кийген, 60 уру тил билген, кара жагын кайраган, кан алдында сайраган, жүйөсүн таап кеп билген, атаң Манас кабылан бактысына табылган, аргынгандын Ажыбай, рапыс тонун кийгизип, карт күрөңүн мингизип. Эми аны бери тарттым сүрөткө, кайсы бирин айтайын, айланайын чырагым? Колум баштап аттанган, баарын тарттым сүрөткө. Таласка аман сен барсаң, аксакалдуу карыя, адамдан чыккан олуя, жолугасың ошого. Алакең жайын айтайын, сенин атаң Манасты ээрчитип жүрүп эр кылган, эр улу менен тең кылган, үзүлгөнүн улаган, чачылганын жыйнаган Эрбакай менен Шер Манас эри шаркап турганда, куу лачын теппеген, кууда бүтүн калбаган, кунажа кармап беттешкен, эрде бүтүн калбаган, эрегишип беттешкен, элде бүтүн калбаган, ак кула менен көк тулпар ушул экөө базбаган, жерде бүтүн калбаган. Ушул кезде кан абам: өлүү десе көрдө жок, тирүү десе жерде жок, көкүрөгү кирилдеп, көзүнүн жашы ириңдеп, кууруп жүргөн кезидир, жаңгызым качан келет деп уулуп жүргөн кезидир. Айланайын чырагым, бел байлаган бел ошол, кулунум, сенин өзүңө ошол Медер кой болчу жана ошол. Андан ары барганда жаңырыктын жаргыя, жалгыз аттын чубама, ошондо жүргөн ойсулдар, кызыл куйрук нары бар, кыйла төөнүн баары бар. Ошол төөнүн ичинде төө тазы боз бура, төө энеси Куунген келериңди билгендир, жолуңду тосуп жүргөндүр. Айдап салсаң оттобой, жайып салса токтобой, адырды бойлоп жүргөндүр. Кулунум, өзүң барганда азый тайлак, тай тайлак жарыша чуркап, тайтаңдап, чогулушуп келишип, тегеректеп чуркурайт. Айтайын десе тили жок, көзүнөн жашы буркурайт. Айбан минтип турганда менин жаным кандай деп, ошол теңиз куй жаның чыркырайт ой. Ошол төөнүн ичинен астыңкы эбеги шалпылдап, арткы өрткөчү жалпылдап, чуудаларын чаң баскан, эки көзүн кал баскан, 12 жылы болгончо аза күтүп Манаска көзү жашка толгондур. Ушул быйыл желмаян 95 азый болгондур. Желгенине жел жетпейт, талдын башын сырдырган, төгөрөктүн төрт бурчун 12 күндө кыдырган, кымбат табаны үптөгөн, атаң Манас барында ок дарисин жүктөгөн. Төө ичинен бөлүнүп желип келет желмаян, оң жагыңдан бир жыттап, сол жагыңдан бир жыттап, атаңды көмгөн көк жоого качып берет желмаян. Ноктосун жерге бек кадап, бөгүп берет желмаян, камчыласаң турбастан чөгүп берет желмаян. Өлгөндөй көргөн чунагым, колуңду сууга мала көр, арбагына Манастын желмаянды чала көр. Башында алтын нокто бар, канжыгаңа чала кел, мен байкушка ала кел, көрсөтө көр көзүмө, аныктап апам айткан деп ыраазы болгон сөзүмө. Муну мындай таштайын, калкыңдын жайын айтайын, болуп келген кадимден салтыңдын жайын айтайын. Карыларын аркайткан, калың журтка салт айткан, көк сүлөсүн Кундузберг, эми чалдары сыпа кыргыздын ой. Калбыр өпкө жез канат, желдей учкан минген ат, кийгендери кандагай, кыймылдары шамдагай, ок садагы колунда, кармашкандын жолунда, балдары баатыр кыргыздын, келеңгери чачпа кең сору, келини сонун кыргыздын, өрдөң үйүн оңдогон, көчкөндө төсүн кумдогон, кыркалай таккан түймөнү, кызылдан кийген күрмөнү, кызыл беттүү кымча бел, кыздары сонун кыргыздын, бейкут болуп жайлашкан, белдемчисин байлашкан, каңгыранган балдарга кымыз, айран, сүт берген, кемпири сонун кыргыздын, телегейи тептегиз, жери сонун кыргыздын. Боз коёндон түлкү көп, борсулдаган күлкү көп, жанжыргаткан ырчы көп, оттогон малдан жылкы көп, толуп жаткан салты көп, ошол наркы бир сонун кыргыздын ой. Ала бата күйдүрөк, төөнүн жери кең Талас, бетеге белден бураган, бээнин жери кең Талас, жылтыркан шыбак аралаш, койдун жери кең Талас, тамашага ыңгайлуу, тойдун жери кең Талас. Айланайын чарагым, бакайдай абаң кайда бар? Бакайдан сага айла бар, бакайды тапсаң өлбөсүң, эч жамандык көрбөсүң, абыке менен көбөштүн зордугуна көнбөсүң. Байдын уулуң эр. Бакай жакын тууган Манаска, баатыр Бакай Таласта наркын бузбай салт айтып, күмүш тоодо жаткандыр. Семетей жетим сен үчүн Бакайдын шору каткандыр, арамдар кууп салгандыр. Жаңгызым качан келет деп ичи толгон армандыр. Күмүш тоонун оюнан, Кең Кол ата боюнан, эки оң кол чатынан, арыстан Манас баатырдын күмбөзүнүн кашынан Бакайга балам барарсың, Бакайды таап аларсың, Бакайдан азат кеп угуп, бар малыңды аларсың, абыке менен Көбөштү айдап жолго саларсың. Муну мындай таштайын, атаңдан калган тай бурул, муну да айтып таштайын. Айтпасам, кантип билесиң? Ала беш бурул жылкыдан ошол канткен таанып минесиң, ой. Кыз сайкал берген бурулдун кызыгын чунак айтайын, кыз сайкалда Манастын алганын чунак айтайын. Кечээ текеликтин сеңирде Манас менен кыз сайкал теминишкен жеринде олжого келген тай бурул олуят чалдын элинде кыз сайкал Манас касташкан, балекеттүү баатыр кыз Манас менен басташкан. Сайкалды Манас алам деп, албай кантип калам деп, эрегишкен эр кызды салбар кылып салам деп. Кыз сайкал менен Манастын сайышкан жери текелик, болот ушту сырнайса майышкан жери текелик, акыреттик жар болуп келишкен жери текелик. Бирин бири жеңишпей, Манаска намыс дегизбей, акылың артык, кыз сайкал, келишкен жери текелик. Чылбырың куру кетет деп тай бурулду тартууга эми беришкен жери текелик, ой. Сүрөткө минсе жалтылдап, оосунан түтүн бураган, бут атымдай аң келсе, бура тартпай чураган, жактал келген чоң бурул, жарашыктуу сом бурул, элик туяк кулунжал, айбандан туулбайт мындай мал, желгенине жел жетпес, жездем гүлдүү бурулга дүнүйөдө мал жетпес, балбылдаган бото көз, боору жазса сырты түз, жото жилик жонгондой, жону бийик коргондой, жолу батып конгондой, кар жирики каккандай, кашка тиши капкандай, карчытынын үстүнө тим эле төшөк салып жаткандай, жүнү тайкы макмалдай, жол жүрүшү чапкандай, кара тили бүлөдөй, жөн желгени сүрөдөй, чакмак эти чарадай, сүйлөтүүнө бурулдун өтчү эмес адам карабай, чатка аягы колоттой, төрт туягы сом темир, тим эле сомдоп койгон болоттой, секиргени бүргөдөй, семиргени сүмбөдөй, чапсаң кетти даңданып, башын чайкап шаңданып. Айланайын чырагым, бактыңа бүткөн бурулат, бурулуңду көргөндө эми касыңдын көнү курулат, ой. Муну мындай таштайын, атаңдан калган сегиз мүлк, телегейи тегиз мүлк, мүлкүңдүн жайын айтайын. Пил терисин каптаган, сары желим чаптаган, жаман тийсе чыңк эткен, черитип койсо дыңк эткен, камчы менен чапканда кой чагырдай зыңк эткен, жылкы тийип куш салсаң, атаңдан калган добулбас, Жакып кандын колунда. Айланайын чырагым, ошол алычуй болсоң ошону.